Ысык-Көл облустук милициянын маалыматына караганда, ичсе ашка иштесе ишке тойбой турган 4 жигиттин өмүрүн жалмаган жол кырсыгы 7 июль күнү таңга маал Бактуу Долунут айылынын жанында катталган. Милициянын баштапкы маалыматына караганда, BMW X7 үлгүсүндөгү автоунаа Lexus ES менен кагылышып, окуя болгон жерде 2 киши мерт болуп, дагы бирөө ооруканага алып бараткан жолдо каза болгон. Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма-сөз катчысы Жылдыз Айгерчинованын белгилешинче, кырсыкта оор жарат алып, ооруканага жеткирилген 4-чү бала 9 июлга караган түнү жан берди. Нам бюро тилекке каршы тоже крайне тяжелый болчу. Бүгүн түнкү 12:00 нары примерно ошол убакта каза болду да. Анан экөө состояниялары стабильный экен, оор деле эмес болчу дейт. Туугандары Бишкекке алып кеткен дейт. Перевод болгон эмес экен больницага. Каза болгон балдардын бардыгы Lexus ES машинасында бараткандар. Алар Нурсултан Бекболотов, Нурсултан Данияр уулу, Бек Бакытбек уулу. 4-чү баланын аты жөнү айтыла элек. Маркум Бек Бакытбек уулунун тайэжеси Майрам Жаңыбаеванын айтымында машинадагы 4-төө дос болгон. Айрымдары жогорку окуу жайды быйыл эле аяктаган. Негизи бул биздин бала каза болгон машинада достор 4 эркек бала болгон. Биздин бала артында экен, аны алып келишиптир больницага. Бирок кеч болуп калыптыр да. Жардам бере албай калышадык. 24-болчу да жаңы эле окуусун бүтүп 29-чу дипломун көрбөй кетти деп каражан боштотподу жалгыз бала болчу да. Анын бизге жеткен маалыматтары ичинде негизи 4 киши 3 кыз бар экен, көргөндөр бар экен. Булар деген машина менен жарышып келет. Экинчи BMW үлгүсүндөгү машина Бишкек шаардык кеңешинин Республика Атажурт фракциясынан депутат 25 жаштагы Темирлан Токобековго катталганы айтылууда. Ал жогорку кеңештин депутаты Алиарбек Абжалиевдин уулу. Алда учурда Бишкектин травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна келип түшкөнүн мекеменин директору Сабырбек Жумабеков Азатка билдирди. Келип түшүптүр Токтобеков Тамирлан. Состояниясы азыр орто, ортодон оор, жана мээси чайкалып калыптыр, анан жамбашы кеткен да. Кече дагы бирөө келиптир Калмурзаев деген. Мунуку жөн эле мээси чайкалып калган да, сатысенде мозгуч. Экөө жатат бизде. Милициянын маалыматында БМВ каракол тарапты көздөй бара жатып, каршы тилкеге чыга калган Lexus менен кагылышканы айтылат. Каза болгондордун жакындары кылмышты жаап, өлгөн балдарды күнөөлүү кылып коюу далалаты болуп жатканын айтып Азаттыкка кайрылышты. Кырсыкта каза болгон Нурсултан Бекболотовдун бир тууганы Чыңгыз агасынын машинадагы документтери, видео каттоосу жок болуп жатканын айтып жатат. Байкемдин деген эле видео регистратору бар болчу. Видео регистратору жок. Документтин баары машинасында болчу. Кийимдин баары машинасында болчу мындай айткандачы. Машинасы деле жашачу мындай айтканда эже. Ал бир деген эже бир да паспорту жок, кийими жок, соткасы сынган. Мындай сынган эмес эже, бычыраты сындырышылган экен. Жок азыр ичинде эчтеке жок болот. Случайный образом эже дос балдардын симкалары да жок экен эже. Салайын десе да. Соткасы бар бирок симкасы жок болот. Кандай болушу мүмкүн эмес эже. Каза болгондордун туугандары машинаны Темирлан Токобеков башкарып бараткан болушу ыктымалдыгын айтышкан. Бирок өзүн Абжалиевдин тууганымын деп тааныштырган Каныбек Жакшыбаев машинаны Чүй облусунун Арашан айылынын тургуну Элдияр Калмурзаев башкарып баратканын, каза болгондордун жакындарынан кабар алышканын Азаттыкка билдирди. Ай кызматкерлери да көрдү, ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери да көрдү. Ал Темирлан ана жерде айдоочу эмес, жанында эле пассажир катары келет. Анан эми баардык нерсени саясатташтырып көчөлөрдөн деле кажети жок болуш керек. Элге туура маалымат жеткирип, туура айтыш керек. Анан эми ошол жерде түбүлүктүр кыртык деген калк менен каштын ортосунда. Төрт кишинин өмүрүн алган окуя кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталды. Облустук милициянын басма сөз катчысы Сталбек Усубакуновдун айтымында экспертизанын жыйынтыгына жараша юридикалык баа берилет. Усубакунов БМВ X7 үлгүсүндөгү машинада канча киши болгонун айта алган жок. 2 кишиде деген жана Кыйы облусунун тургуну болгон. Азыр дагы мен полностью бул боюнча маалыматтарды тактай элекпиз. Бул деген кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды биздечи. Автотехника экспертиза дайындалды. Ошонун жыйынтыгы кандай чыгат? Ошол жол кырсыгына эмне себеп болду? Жол эрежеси бузуу болду же ошол баардык аныкталат болсо ондон негизиндечи ал жол кырсыкка кимдер күнөө кайсы машина күнөөлүү экени аныкталат да анан ошонун негизинде юридикалык баасы берилет да. Социалдык тармактарга кырсык болгон жерден тартылган видео чыкты. Анда BMW X7 үлгүсүндөгү машинанын 2 номуру болушу ыктымалдыгы дагы көрсөтүлгөн. Канымгүл Элкеева, Азаттык, Бишкек.